Жаңырған аптаның бірінші күніндегі мағлұматтар менен түз эфирде мен Шерғазы Турдықұлов таныштырам. Саламатсыздар ба? Бүгін елдет жұқтырған жаңы 25 учур қатталды. Қытайдан жүкташыған айдаушылар наразылық білдіріп шығышты. Өзбек президенті қырғыз-өзбек мәмілесі турасында пікірін білдірді. Ушул жана башка маалыматтардан алғаш кыскача. Тажилдети мугалимден өмүрүн алды. Ошентип билдеттен каза болгондордун саны 23'ке жетти. Бишкек нарын торгар жолу ачылганы менен учурда Кумбел жайлоосуна жерге талдыктар эч кимди өткөрбөй жатат. Бүгүндөн тарта мечиттер эшигин ачты, мусулмандар жамааттык намазга чогула башташты. Жалал-Абадтагы жаз кечүү айылына алгачкы ирет электр маамычасы орнотулду. Бирок бирок мен бүгү катта кубанычта турам. Ушунчалык келечекте свет биринчи чай жубанда курулган эмес да. Ошондой катта кубанычтамын. Коронавирустан Нарын облусунда номер 2-чи мектептин директору каза болду. Ал оорусун айтпай жашырып жүрө берген. Абалдагы деле кооптуу. Бүгүн илдет жуктурган жаңы 25 учур катталды. Ушуну менен Кыргызстанда коронавирус жуктуруп алгандардын саны 2032 болду. Ал эми дүйнө жүзүндө илдетти жуктургандардын саны 7 миллионго жетти. Илдеттен каза тапкандардын саны өсүүдө. Нарын облусунда вирустан дагы бир аял көз жумду. Каза болгон аял Нарындагы номер 2-чи мектептин директору Айчүрүк Самакова. Дарыгердин айтымында вирустан сырткарыда эки тараптуу пневмония менен жабыркап келген. Ал оорусун жашырып айтпай жүрө берген. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген мугалими, билим берүүнүн мыктысы, аталган окуу жайдын директору Айчүрүк Самакова 1953 жылы 2 июнда Нарын шаарында төрөлгөн. Самакова аталган мектепте 1986 жылы директордун тарбия иштери боюнча орун басары катары эмгек жолун баштаган. 1997 жылы директор болуп дайындалып, ушул кезге чейин иштеп келген. Ошондой эле ал экс-депутат Карганбек Самаковдун бир тууган эжеси. 67 жаштагы бир бейтап каза болуп калды. COVID-19 бул киши да ошол үйдө жатып алган экен, ошо кайрылбай клиникасын берип, анан ошо тийиштүү баягы службаларга кайрылган экен. Звонт этип, телефон менен чалып, ушундай ден соолугум жакшы болуп атат дегенден, ал жерде мобильный бригада барып алып келип, ооруканага алган экен, ушу 5-6-сында, ушу Нарын областтык оорукананын баягы инфекциялык госпиталына которулуп келген. Бул жерде диагноз койгондо ошо ковиддин эң оор түрү болуп, эки тараптуу пневмония болгон. Острый дыхательный недостаточность, кан анемиясы дагы бар экен, ошо экинчи степенге чыктыр. Мындан тышкары ошол баягы кан басымы деген өтө жогору болуп, ошол COVID-19 жугуп алгандан кийин ошо организм чыдабай мына ушундай болуп калып атат. Өткөн сутка ичинде 20 бейтап ооруну жеңип ооруканадан чыгарылса, дагы 25 адамдан коронавирус илдети аныкталды. Алардын 17'си Бишкек шаарынын, 2 Нарын облусунун, 1 Жалал-Абад облусунун тургундары. Ал эми жаңы катталган 10 учурдун жугузуп алган шарттары белгисиз болууда. Кыргызстанда жалпы тастыкталган COVID-19 инфекциясынын 2032 учуру катталды. Жалал-Абад облусунда 166, Ош облусунда 236, Ош шаарында 232, Чүй облусунда 161, Бишкек шаарында 549, Баткен облусунда 32, Ысык Көл облусунда 18. Чет жактан келгендердин арасынан 240 учуру катталып, обсервацияга алынган. Обсервацияда 2127 адам жатат. Жалпы айыккандардын саны 1445, каза тапкандардын саны 23'кө жетти. Жатат. Бүгүнкү күнү бизден ооруканаларда 564 бейтап жатат. Оор абалдагысы 13, жандандыруу бөлүмүндө бүгүнкү күнү 3 бейтап бар. Орточо оор абалда 88, канаттандыралы калыбында 463, чыгарылганы 1000
445. Бишкектеги улуттук кардиология жана терапия борборунун бир кызматкеринин коронавирус табылды. Кызматкер 12 адам менен байланышта болуп, алардын баарынан анализ алынып, үй карантинине алынды. Учурда коронавирус жугузуп алган, шарттары белгисиз болгон учурлар көбөйүүдө. Бетка тагынуу режими, жанагындай социалдык дистанцияны кармаган учурларды жакшы карманбай, ушул көп жерлерде ушу байкалып турган кезде бүгүнкү күнү мына ушундай бүгүнкү мына чыккан норлордун арасынан дагы ушул 10 учурду табылбай калды дагы. Экинчиден ушул ар кайсы жерде иштеп кызмат кылып аткан ушу базарларда, башка жерлерде дагы мына ушул источниги жок чыгып калган учурлар бар. Муну деген эмне деп айтмакчымын? Демек бүгүнкү күндөн өтө кылдат мамиле кылбасак, эртеңки күнү деген ушул эпидемиянын тарап кетишине деген биз салым кошуп коюшубуз мүмкүн. Ал эми коңшу өлкө Өзбекстанда COVID-19 коронавирустук инфекциясын жуктургандардын саны 4352 адамга жетти. Оорудан каза болгондор 17'ни түзөт. Өзбекстанда карантин 15 июнга чейин узартылган. Бүгүндөн тарта сары жана жашыл аймактарда карантиндик коопсуздук чараларын сактоо талаптары менен шаардык жана шаар четиндеги маршруттардагы коомдук транспорт, диний мекемелер иштей баштады. Тажикистанда коронавирус жуктургандардын саны 4000'ден ашты. Айыккандардын саны 2500'ге жетти. Ал эми каза болгондор 48'ди түзөт. Тажик бийлиги өлкөдө эпидемиологиялык абал акырындык менен турукташып жатканын билдирүүдө. Кытай бийлиги да коронавируска каршы вакцина иштелип чыкканын, клиникалык текшерүүдөн өткөндөн кийин аны дүйнө элине жеткиликтүү болгудай кылып, даярдоону пландап жатканын айтты. Азыркы учурда Кытайда вакцинанын 5 түрү иштелип чыгып жатат. Алардын айрымдары текшерүүдөн өтө баштаган. Вирус жуктуруп алгандар боюнча алдыңкы орунда АКШ турат. Кошмо Штаттарда 1,941,978 киши коронавируска кабылып, 110,000'ден ашуун бейтап көз жумду. Экинчи орунда Бразилия. Жуктургандар 691,958, каза болгондор 36,455. Үчүнчү орунда Россия турат. Жуктургандар 467,073, каза болгондордун саны 5,851 адам. Джон Хопкинс атындагы университеттин системалуу изилдөө жана инжиниринг борборунун маалыматына караганда, дүйнөдө коронавирус жуктуруп алгандардын саны 7,000,000'дон ашты. Анын ичинен 402,000'ден ашуун адам COVID-19 илдетин жеңе албай каза болсо, 3,000,000'дон ашык адам айыгып кетти. Айжамал Олжобай кызы, Зайырбек Абдукеримов, 7-чи канал, Ош. 8 июнда Кытайдан жүк ташыган айдоочулар өкмөттүн Ош облусундагы өкүлчүлүгүнүн имаратынын алдына нааразылык билдирип чыгышты. 54 киши бажы бекетинен оор жүк ташуучу автоунааларды өткөрүүдө бирдей мамиле кылууну талап кылышты. Алар Эркештан бажы бекетинен Абу Сахи аттуу Кытай компаниясына таандык жүк гана өтүп жатканын айтышууда. Буга чейин бир нече жолу жергиликтүү бийликке кайрылышканын, бирок маселе чечилбегенин да айтышты. Нааразы тарапты облустук бийликтин өкүлдөрү кабыл алып, маселе каралат деп жооп беришкен. Кытайдан жүк ташыган айрым айдоочулар 5 июнда да бажы бекетинде бардык айдоочуларга бирдей мамиле болбой жатат деп нааразылык билдиришкен. Абу Сахи компаниясынын Кыргызстандагы өкүлү Нурбек Керимбеков кыргызстандык айдоочулар коюп жаткан маселе негизсиз экенин, башка ишкерлердин да автоунаалары Кытайга кирип чыгып жатканын маалымдаган. Коронавирус пандемиясына байланыштуу Кыргыз-Кытай чек арасында Эркештан менен Торугарт чек ара бекеттери ушул жылдын январь айында жабылган. Жогорку кеңештин депутаты Руслан Чойбеков мөөнөтүнөн мурда депутаттык мандатын тапшырды. Бул тууралуу борбордук шайлоо комиссиясы билдирди. Маалыматка ылайык, эртең 9 июнда борбордук шайлоо комиссиясы анын ыйгарым укуктарын мөөнөтүнөн мурда токтотуу маселеси каралат. Руслан Чойбеков Кыргызстан партиясынын тизмеси менен 2018 жылдын апрель айында мандат алган. Ал Алматыда контрабанда иштери боюнча соттолгон Дамирбек Асылбек уулунун ордуна келген болчу. Ушул жылдын күзүндө жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо өтөт. Шайлоого даярдык эмитен башталганы да байкалууда. Учурда 6-чы чакырылыштын депутаттарынын иши сынга алынып, аны менен катар күчтүү оппозиция да жок экени айтылып келет. Парламенттик шайлоо алдында ар кандай саясий күчтөр биригип, альянс түзө башташты. Бирок коомчулук мындай биригүүлөр шайлоо алдындагы адаттагыдай көрүнүш экенин айтып, парламентке депутат болуп келүүнүн амал катары баалашууда.
Өлкөдөгү бардык саясатчылар жакында болчу парламенттик шайлоого даярдыктарын баштады. Башкача айтканда, биринчи кезекте акчалуу, амбициялары күч, мандаттын даамын татып калган адамдар азыртадан эле шайлоо иштерине билек түрө киришишти. Арасында мандат алганы менен мыйзам чыгаруу ишмердүүлүгү боюнча түшүнүгү жоктор дагы бар. Жарандык коом өкүлдөрү мындай биригүүлөр мурунку шайлоодо деле болгонун, бирок эч кандай натыйжа бербегенин айтышат. Элдин колдоосу керек. Ошондуктан булардын баары ушундай кандайдыр бир биригүү жолуна болуп атат. Муну Атамекен 2015 жылы жаңы муун менен бириккен, натыйжа жакшы деле берген жок. Мына азыр жаңы муун эмне болуп жүрөт? Баары чачыранды, туурабы? Азыр мына жаңы дем болуп чыкты. Мен ойлойм, бул элдер деле буга ишенбей калды болуш керек. Эске салсак, жаңы дем деп аталган ураан алдында Өмүрбек Текебаев, Темир Сариев, Жанар Акаев, эл өкүлү Эрскелди Момбеков, ишкер Тилек Токтогазиев жана дагы бир жаңы жашыл күчтөр коалициясынын атынан Азамат Темиркул бириккенин жарыялашкан. Бирок социалисттик партия менен либералдык партиянын программасы эки башка экени белгилүү. Анда кандай кызыкчылык бул партияларды бириктирди деген суроо жаралат. Тажрыйба. Анан жалгыз эле мен, ошо менден башка эч ким жок дей берсең да болбойт да. Ошол бир топ-топ эң күчтүү күчтөрдү бир жыйнап, жаштардын энергиясы, улуулардын тажрыйбасы деп ошонун негизинде сүйлөшүүлөр болуп, анан кол койдук да. Бир эле күндө чыккан жок. Саясий жашоо партия босторунун кеңсесинде кайнап, соодалашуулар, сүйлөшүүлөр жүрүп, тизмелер түзүлүп, каражаттар тактала баштаганы азыртадан айтылууда. Биздин келечектеги депутаттар, башкача айтканда талапкерлер, мына ушул күндөрдү гана күтүп жашап, иштеп акча таап келгендей ой калтырат. Албетте, депутат болуу үчүн сүйлөгөнгө тил керек, же пул керек. Бул нерсени жакшы түшүнгөн жаңы альянс Адахан Мадумаровго куда түшкөнү барышкан. Бирок Мадумаров жылуу сүйлөп, мындай сунушту кабыл албай узатканын айткан. Мына төртөө биригип бир ошо Атамекенге кириптир деп. Туура, ал сүйлөшүүлөр жүргөн. Мага да ушундай сунуштарды аябай катуу беришти, бирок биздин баалуулуктарыбыз башка. Биздин максаттарыбыз башка. Деп, ооба, мен келдим. Адахан менен мамилем бар илгертен бери, 90 жылдан бери мындай үй бүлөлүк, адамдык мамилебиз. Достук, жоролук мамилелерибиз бар. Аны дагы чакырдым. Кел, чогулол, чоң коалиция бир түзөлү депчи. Ал эле эмес, башка күчтөр менен дагы, башка саясатчылар менен дагы сүйлөшүүлөр болду, болот. Учурда эл жалпы коомчулук саватсыз жетекчилерден, саватсыз депутаттардан тажап турган чагы. Парламенттик шайлоого шашылыш биригип жаткан саясатчыларга деле коомчулуктун пикири иш жылытаарлык эмес. Бириккен эмне иштей турган кишиси керек, анан бириккен пайдасы эмне? Бириккен эмне? Бириккен алар өздөрүнүн кызыкчылыгы үчүн да, башка эмне? Эми если честно, Кыргызстандын келечегин ойлогон киши деле жок окшойт. Парламентке барганда эле ойлотот да булар. А Кыргызстандын келечегин булар ойлогон деле жок. Эми баарыбир жыл сайын бир эле нерсе болуп атпайбы? Баарыбир жыл сайын эле эмне шайлоо учурунда деле баарыбир үйгө эле депутат өзүнүн айткан эметип, өзү кылган эмелерин кылып туруп айтчуларын айтты да, баарыбир депутат болуп шайлангандан кийин кылбай атышпайбы кылган нерселеринчи? Эми булар мындай да, они уже надоели всем. Маселен, Украинада жана Европа өлкөлөрүндө элге тоодой убадаларды берип, бирок жылуу креслого отургандан кийин убадасын унуткандарды таштандыга ыргытып жазалашат. Жарандык коом өкүлдөрү кыргыз коомчулугу дагы добуш берерде текейден арзан акчага келечекти сатпай, кандай адамдар парламентке аттанып жатканын тизмеден карашса дешет. Болбосо убадасын унуткандарды украиндердей жазалоо бул жолку да бизде дагы болбошуна эч ким кепилдик бере албайт. Элдер дагы мындай Омада баягы 5 жыл мурун 1000 сомго сатылса, азыр 2000, 5000 сомго деле сатылып кетти деп ойлойм да. Ошондуктан элге да кайрылам, сатылбагыла, айланайын, анау списокту жакшылап карагыла, бул адам
ömür bayanı kanday oldu, sayasatta kanday adamdardı cazadı, kanday reforma, kanday progres alıp geldi, oşonun baarın izildep turup, onday akçasını alsa dele alıp bırak, çın jüreğine onday doğuş versin de kayırılıp ketedilem da. Başka ölkö мыйзамдарында саяси блок же бирикме менен шайлоого катышууга болот. Ал эми бизде ага мыйзам жол бербегендиктен жаңы түзүлгөн альянс жаңы дем деген уран алдында Атамекен партиясынын тизмеси менен шайлоого аттанганы жатат. Кыргызстанда шайлоо алдында ар кыл саяси күчтөр биригип тандем түзгөнү адатка айланган. Ал эми жаңы түзүлгөн альянстын канчалык туруктуу болоорун убакыт көрсөтөт дешет. Ажигит Матраимов, Улан Нурманбетов, 7-чи канал, Бишкек. Narın oblusunda iki rayondun çavandarı cayıt talaşıp Bişkek-Narın torgar yolu bir gün buldu. Alemi cayloğa getken yol uşul uçurga çeyin açılalık. Jirgiliktü bilik ökülderi Narın rayonunun çavandarı menen Koçkor rayonunun çavandarının cayıt maselesin jılda çeçeviz degen tilemizme uadaları çeçilbey. Ortodo karapay malçılar zapka çekip kelet. Narındağı cayıt talaşının güngöy teskeyen gavarçı Sapar Akunbekov bayan da beret. Men 81-ci yılkımında 81-ci yılı benim niyen ya misalı? Atam caylap gelgen özüm osu kindik kan tangan yeri bol atalım. Ben dokumentim bilmeyim. Anan minister balança minister balançağa verittir de bir yerde verip salgıday. Menin oyum anday emes misalı. Narın oblusunda iki rayondun malçılarının ortosunda cayit talaş oğurun alıp Narın rayonunun turgundarı Koçkor rayonundan kele jatkan çavandardın yolun buup Bişkek Narın torgar yolu Jergetal ayılının 150'dey turgunu tarafından jağılgan. Hey, bu yerde de provokasyon oldu. Hey, ukla, ukla. Ukla, hey. Bu cengi var 100 gramdan iç kelime al. Ara merde kızı ulan duruyor. Gir. İki rayondun çavandarının cayit talaşuu koygoyu bugün ele çıga kalgan emes. Jıl sayın cayit talaşuu maselesi jaralıp kelet. Jergiliktüü bilik jılda çeçebiz dep akırı eldin kıcır danuusu menen jol buulgan. Jaftan berile biztin çavandardı Aksay'a göçürebiz. Деген аргандай эмелеп чавандарды алып келишип, жыйналыш кылышып, кеткиледисе биздин эми ошо Аксайга бара турган мүмкүнчүлүгү жок экен да көпчүлүк чавандардынчы. Кээ биринин ден соолуктары туура келбейт экен, кээ бирлеринин ошол көпчүлүктүн ушул айылда мал алып багып аткан чавандардын көпчүлүгү эле мисалы үчүн социалдык жактан абалдары оорураак да. Narın rayonunun akimi Koçkor'dan gelgen çavandardı toskoolduksuz Kumbel jaylosuna jetkirem dep uvada bergen. Birok aytkan sözünü maynap çıkpay çavandar jol tosuudan ulam ara jolda kalışkan. Bulcakta degen elderi çok olup bizde girgis peytat. Jağında babalı kişineke vallar menen turşat. Jağın jağvatat. Jürkan turşavüsün bağırı su oldu. Bizde bir yerde organlar özlerinin bağısını berişet. Biz bolsa aldın ardına surandık anda da suranganmız jolda tospoğunuzlar der. Jol tosu olup kaldı al boyunca mi yürüdük al gözü mıyzamdı bağısı berilet. Al arada İlim Karıpbeков sosyaldık tarmak arkılığı jol toskon Narın rayonunun turgundarına akı arat geltirgen söz jaza koyom dep narındıktardın kağırına kaldı. Ha uşul yerde bir kişinekey cayıtta kişinekey başka rayondun eli barıp oşul yerge barıp malın kaytarıp çıkat elim dese ошого бербей тытышып, кырылышып өлгөнгө чейин, бирибизди өлтүргөнгө савашканга чейин даярбыз да. Илим Карыпбеков. Бул жерде Нарындын тургундары айбан эмес. Туро! Туро! Келип кечирим сурасыз. Кандай видео кайрылуу кылган болсоңор, ошондой видео кайрылуу менен кечирим сурагыла. Бишкек Нарын торгар жолун тоскон Нарын районунун Жергетал айылынын тургундарына карата кылмыш иши козголуп, учурда иликтөө иш чаралары башталганын укук коргоо органдары бышыктады. Ошол убакта жарандар ушул 40 боз үй аймагына чогуу Кочкор районундагы чавандарды Кумбел жайлоосуна өткөрбөйбүз деген талапты коюшкан да. Анан Нарын райондук иш иштер бөлүмү тарабынан бул боюнча кылмыш иши козголгон. Бүгүнкү күндө тергөө амалдары жүргүзүлүп жатат. Талаш болуп жаткан Кумбел жайлоосу Нарын районунун Жергетал айылына карайт. Өкмөттүн токтому менен 2030 жылга чейин жайыт Кочкор районуна пайдаланууга берилген. Нарын районунун Жергетал айылынын чавандарынын жергиликтүү бийлик Атбашы районунун Аксай жайлоосуна барууга үндөгөн. Бирок жергеталдыктар жайлоонун узактыгынан алыскы Аксай жайлоосуна баруудан баш тартып келет. Сапар Акунбеков, Улан Нурманбетов, 7-чи канал, Бишкек.
Соктук окуя кыргыз эли менен болгон достук мамилеге залакасын тийгизбеши керек. Бул тууралуу Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев Фергана облусунан жасаган иш сапарында айтканын өлкө башчынын маалымат кызматы кабарлады. Анда Мирзиёев Өзбек элин Кыргызстан менен достук мамилени сактоого чакырган. Акыркы жылдары коңшу мамлекеттер менен көйгөй жараткан чек ара маселелерин чечип келе жатабыз. Соктук окуя кыргыз эли менен болгон достук мамилеге жалпы планга залакасын тийгизбеши керек. Биз токтоо, чыдамкай жана боорукер болгонубуз жакшы. Кошуна миң жылдык. Эки эл жакын жашап, бирин-бирин сыйлап турушу зарыл, деди президент. Өзбекстандын президентинин сөзүн өзгөрүүсүз сунуштайбыз. Ахыркы мына ушу сок окуялары ям сынок болду. Битте нерсени билишибиз керек. Ахыркы 3-4 жылда кошуналарыбыз менен, мына ушу кыргыз халкы менен, кыргыз досторубуз менен, бирадарларыбыз менен, жон кошунубуз менен жүдө катта иштерди амалга ашырдык. Ва мен ойлойман, бирадарлыгыбыз, достугубуз, кан карындашлыгыбыз devam etedi. Kandaydır bu nacıya vakiyeler bizim dostligimizge, braderligimizge, birdemligimizge, ertengi künge, kette kette reci alışımızge hiç kanday tahsir kursatmaş gerek. Bana haberlerin var. Ben Kırgız Respublikası Prezidenti, hürmetli Sarımbay Şarif Üçmen telefon arkayla geplaşıp, hamma narsalarda gelişi aldık. Bitti narsa, sabır taqat gerek. Sabır taqat, vazminlik, ağırlık, ertengi günümüzde, farzantlarımızda tinçligini, asayişteligini oylaşımız gerek. Muammalar yok amaz, muammalar var. Lekin tasavvur kınlar, 50 yıl hal bulmagan muammalarda 3 yılda darro hal kılıp olmaydı. Kanun gerek, vazminlik gerek, o kanunda amalga aşırış gerek. Hammasını tarazını koyup, biz bundanem doğru kılasa kılıp dost buluşumuz gerek. Birader buluşumuz gerek. Sabah çıkarıp mihrimiz aşı gerek. Gelecekteyim elbette bardı geldiğimiz dostligimiz mündenem müstahkem buladı. Koşunçilik, minginçilik deydi. Жакынын жоготкон жарандар, сыздап калган энелер, жетим калган балдар, буга кандуу ин окуясы себепкер. Ошто жана Жалал-Абадта болгон кандуу апаттан айрым жарандардын азыркыга чейин дайыны билине элек. Арадан 10 жыл өттү. Убакыт даарлайт дегени менен ал күндөргө күнөөлүү тараптар өз жазасын алыша элек. Эки элдин ортосунда улуттар аралык чыйырга 10 жыл толду. Апаат кандай башталган? Биз алардын хронологиясын сунуштайбыз. Эки миң 10-жылдын 10-июн күнү кечинде Ош шаарында жаңжал чыгып, ал улут аралык арыздашууга айланган. Түнкү саат 10:30 борбордук көчөгө жайгашкан Алай мейманканасынын жанына миңден ашуун өзбектектүү жарандар негизинен жаштар чогулган. Аларга каршы турган аз сандагы кыргыз жаштары көбөйүп баштаган. Бул окуядан соң убактылуу өкмөт чукул декрет кабыл алып, Ош шаарында Өзгөн, Карасуу жана Араван райондорунда өзгөчө абал жарыялаган жана түнкү саат 2-ден таңкы саат 6-га чейин коменданттык саат киргизилип, аскер жана аскердик техникалар киргизилген. 11 июнь түнү 10 чакты имарат талкаланып, тополоңду уюштурган деп шектелген 5 киши камакка алынды. Бул учурда убактылуу өкмөттүн мүчөсү Роза Отунбаева адам өлүмү менен коштолуп жаткандыгын жарыялады. Менде мына абдан сложная ситуация. Мына менде туруп аткан бияқта кишилерибиз бар, органдарыбыз бар. Бирок мына силердин түшүгү айтып атам да. Ошол жанагы Салахиддинов болуп, дагы кайсы лидерлер болуп, ошолорду ортого салып тапса болот да, туурабы да? Я, алар мен иштебей атабы да? 12-июнь таңкы саат 6 Ошто тополоң башталгандан бери каза болгондордун саны 46 адамга жеткени айтылды. Жаракат алгандардын саны 632 жетти. Ош шаарынын мэри Мелис Мырзахматовдун өтүнүчү менен Ош ТВ, Мизон ТВ жана ДДД каналдарынын иши убактылуу токтотулган. Буга аталган телеканалдар аймактагы улуттар аралык мамилени курчутуп жатат деген жөө себеп болгон. Саат 9 шаар башчынын биринчи орун басары Тимур Камчыбеков кырдаал оор бойдон калып жатканын оогат ушу токтой электигин жана айрым жерлерде талап тонумой башталганын айткан. 15-10 Ошто каза болгондордун саны 62 жетти. 18-15 Ош шаарында кыргыз качкындарынын тобу пайда болду. Алар Оштун өзбек улуту жыш жайгашкан аймактарда жашаган кыргыздар болгон. Алардын көбүнүн үйлөрү талкаланып өрттөлгөн. 10-20 Ош шаарында кагылышкан тараптар элдеше баштады. Ал демилгени эки улуттун активисттери көтөрүп чыккан. Ош облусу шаар боюнча аскердик прокуратурасы тарабынан 223 өлүк табылып, алардын 138'i октон каза тапкандыгы белгилүү болгон. 84 адам таанылган эмес, дайынсыз жоголгондор боюнча арыздар келе баштады. Каза болгондордун аты-жөнүн тактоо боюнча ДНК анализдер Кытайга жөнөтүлдү. Башкы прокуратуранын маалыматы боюнча 446 адам ажал таап, 2000'ге жакын адам ар кандай деңгээлде жараталышкан.
парламент коголаң боюнча депутаттык комиссиянын корутундусунун негизинде токтом кабыл алды. Анда кандуу окуянын чыгышына сепаратисттик маанайдагы Кадыржан Баатыров, Карамат Абдуллаева, Инамжан Андрасулов, Жалалидин Салахуддиновтор күнөлүү деп белгиленген. Башка прокуратурага убактылуу өкмөттүн 14 мүчөсүнө этносуралык жаңжалды алдын албай калгандыгы үчүн укуктук баа берүү милдети жүктөлгөн. Бирок бул милдет аткарылган жок. Күнөлүүлөр жазасын албай жатканы учурга чейин айтылып келет. Убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү дегенибиз менен алар азыр кайда? Эркиндикте. Биз 10 июндагы Ошто болгон каргашанын башталуу таржымалына токтолдук. Алдыда Жалал Абад облусунда окуя кандай башталганын баяндайбыз. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бахтияр Асылбек улу, 7-чи канал, Ош. Ысык-Көл облусунун Тоң районунда жол кырсыгынан 2 адамдын өмүрү кыйылды. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги 8 июнда кабарлагандай, кырсык 7 июнда таңга жуук Бишкек Нарын Торгар жолунун 160 чакырымында болгон. Honda Step машинасынын айдоочусу рульду башкара албай жолдон чыгып бетон тосмону сүзгөн. Натыйжада 39 жана 48 жаштагы 2 аял каза болуп, 3 жүргүнчү жараат алды. Куткаруучулар каза болгондордун сөөгүн машинадан чыгарып милиция кызматкерлерине өткөрүп беришти. Ал эми жараат алгандар Балыкчы шаардык ооруканасына жеткирилген. 2019 жылы расмий статистикага караганда Кыргызстанда жол кырсыгынан каза болгондордун саны ага чейинки жылга салыштырганда 9% көбөйгөн. Ош шаарында мектеп бүтүрүүчүсү сууга чөгүп каза болду. Бул тууралуу Ош облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз катчысы Жеңиш Шашырбаев билдирди. Анын айтымында кырсык 7 июнда Кара Суу районуна караштуу Төлөйкөн айылынын аймагында болгон. Куткаруучулар 18 жаштагы жигиттин сөөгүн 8 июнда эртең менен таап жакындарына өткөрүп беришти. Ашырбаев белгилегендей, ыкчам тергөө тобу окуя болгон жерге барганда бүтүрүүчүлөр тобу ата-энесине айтпастан быйыл бүтүрүү кечеси болбой калды, жок дегенде сүрөткө түшүп алалы деп чогулганын көргөн. Ак буранын эң башындагы участокко барып, дарыянын боюнда сүрөткө түшүп жатканда бала кокустан сууга түшүп кеткен. Сөөгү сууга түшкөн жерден 100 метр аралыктан табылды. Таштарга кыпчылып калган экен. Туугандары соттук медициналык экспертизадан баш тартышты. Окуя Кара Суу райондук ички иштер башкармалыгында кокустук катары катталды. Кыргызстанда быйыл жыл башынан бери 20 ашуун адам сууга чөгүп каза болду. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына караганда алардын 5 жашы 12 жашка чыга элек балдар. Бүгүндөн тарта мечиттер эшигин ачты. Мусулмандар жамааттык намазга чогула башташты. Буга дейли иштөөгө уруксат берилген мекемелерде айтылган санитардык талаптар толук аткарылбай, айып салынып, айрымдарынын иши уруксат берилген биринчи күндөн тарта эле токтотулган болчу. Мындай көрүнүштөр мечиттерде дагы кайталанбайт деп эч ким кепилдик бере албайт. Бирок имамдар башкаларга үлгү көрсөтүп, эрежелерге аяр мамиле жасалып жаткандыгын айтышууда. Бүгүндөн тарта дээрлик 2,5 айдан бери жабык турган мечиттер эшигин ачты. Мындан улам мусулмандар намаз окууга келе башташты. Биз азыр Ош шаарындагы белгилүү Сулайман Тоо мечитинде турабыз. Бул жайда башка мечиттерге салыштырмалуу адамдардын агымы кыйла көп. Ага ылайык бир жума бою даярдыктар көрүлгөн. Эгерде адамдардын агымы көп болуп кетсе, социалдык аралык санитардык эрежелердин сакталышы боюнча иш чаралары иштелип чыгып даярдыктар көрүлгөн. Сулайман Тоо мечитине жай турмуш мезгилинде эле жума намаздарында эң көп дегенде 5000 адам чогулчу. Мына ушундай жагдайларды эске алуу менен жамаат намаздарын сыртта окуу, чогулгандарды көп кармабай таркатуу талаптары коюлган. Ал эми айрым мусулмандар эрежелерден сырткары айтылган сунуштамаларга дагы баш ийүүдө. Андай сунуштамалардын катарында үйдөн даарат алып жай намазын көтөрө келүү. Биз үйдө таарат кылып, жай намазды көтөрүп мечитке келдик. Келсек антисептик менен колубузга септи. Анан температураны өлчөдү. Ош шаарында жалпы 78 мечит бар. Шаар башчысы мечиттер иш баштоодон мурда тыкыр кароодон өткөнүн билдирди. Буга чейин атайын түзүлгөн топ коомдук тамактануучу жайларда санитардык талаптарды текшерип, күн сайын рейд кылып келишкен. Эми алардын катарына мечиттер дагы кошулду. Мындан ары бул жайларда талаптын сакталышын текшерген рейдтер уюштурулуп турат. Алар дагы мечиттер дагы биздин такай көзөмөлүбүздө болот. Эгер мындай талаптарды бузган мечиттер болсо кайрадан мажбур болобуз ошол мечиттерди жапканга. Мүмкүндө ушул 72 мечитке уруксаттар берилип атат. Ал эми Азирети муфтий Максат Ажы Токтомушев мечиттердеги кайрымдуулук садака иштерин мындан ары антисептик жана бет каптарды таркатууга алмаштырса болоорун сунуштайт. Мындай иш чара менен кайрымдуулар башкаларга жакшы үлгү көрсөтө алышат.
şu özgöçü bu gigiyena sanitardık normalarda betkap menen antiseptikler olup da uşlar da eğer de meçitke alıp kelip bere turgan bolsa akçalay emes özünü sura bergendey soğup bolot. Buğa söz soğup bolot. Bizge soğup jalgız ele materialdık jardam emes jakşı sözgö da Paygamber Sallallahu Aleyhi ve Sellem aytkan bul da sadakanın soğuğu deyt. Al emi bugünkü günde adamdardın densoğluğu üçün жарандарыбыздын коопсуздугу үчүн эгерде бир мечитке ушундай антисептик алып келип кое турган болсо өзүнүн каражатынан калыс Алланын ыраазычылыгы үчүн буга улуу сооптор берилет. Ал эми дин аалымдары айтылып жаткан санитардык талаптар бир эле коронавирустан эмес бардык оору сыркоолордон сактаарын эскертишет. Тазалыкка амал кылуу менен сергек жашоо образын түзүүгө чакырышат. Буну бир гана мечитте гана кылбастан жалпы ашканалар болобу, ишкана болобу, транспорт болобу, базар болобу кичи мекенелер, маркеттер болобу сөзсүз түрдө аралыкты сактап, бул оору сыркоодон этият болуштун ар бир үй бүлө ата-эне, бала чакага, айыл башчылар айылга жана айыл өкмөттөр айыл өкмөткө, акимдер райондорго жана бүтүн облус шаар жетекчилери шаарга ар бир мечит имамдары ушул коомго көңүл буруп жапа тырмак жагышсак иншаалла бул ылаңды жеңип кетебиз. Буйруса мечиттердин короосу боюнча бизде маселе таптакыр жок. Жалпы мамлекет боюнча мечит, медресе маселеси толук чечилген. Эске сала кетсек, мечиттердеги санитардык карантиндик эрежелердин сакталышын көзөмөлдөө жоопкерчилиги имамдарга жүктөлгөн. Мында өзгөчө кыйын талаптар деле жок. Болгону аралыкты сактоо, беткап тагынуу, кирген адамдардын температурасын өлчөө тапшырмалары коюлган. Роза Ахматжан кызы Зайырбек Абдукеримов, 7-чи канал, Ош. Жалал-Абадтагы жаз кечүү айылына алгачкы ирет электр мамычасы орнотулду. 21-чи кылымда жашап жатканыбызга карабай, аталган айылга алигиче электр жарыгы жете элек болчу. Эки райондун аймагында жайгашкан айылга баруу үчүн унаа жүрүүчү жол да курулбаган. 60 жылдан бери күткөн үмүтү орундалган айыл тургундарынын кубанычы чексиз болууда. Өткөн кылымдагы айыл аталышы менен белгилүү болгон Жалал-Абад облусундагы жаз кечүү айылы 60 жылдан бери электр жарыгы жок жашап келишкен. Айылдыктардын үмүтү орундалып, алгачкы жолу электр мамычалары орнотула баштады. Ушул жылдын 1-сентябрында жарыктуу болушмакчы. Стиральный машиналар уздап келип, кирге жеңилирээк турмуш кылып, неме кылгыбайбыз? Холодильниктер алып келип, эт беттерди сойгондо деле этти деле сакташ кыйын болот, анан холодильник алып келсек, кыйла жеңил эле жашоо болуп калгыбай. Анан кирлерибизди жууп стиральный машинага, ток печкелерге дап келетирек чайларды кайнатып. Үй кожоэкелери электр мешине тамак бышырып, муздаткыч сыяктуу кадимки шарттарга жетишебиз деп сүйүнүп турса, айрым тургундар телевизор келип, өлкөдөгү окуялардан, маалыматтардан камсыз болуп турат экенбиз деп сүйүнүп турушкан чагы. Свет келсе, жаңы жашоо, жаңы турмуш дегендей өзгөрүү болот. Компьютер дегенде болуш келет, Кудай каласа. Компьютер менен балдар ылдый бар бирөөнү отсат, бийде жок, свет жок, светтин айынан. Үйдүн ичинен сүйлөшүп, телевизорлорду алып келебиз, Кудай каласа. Буйруса мына. Мейман келгенде дагы ток печке кайнатып дамдап кире калат элек. Отуз күйбөй калат, кайнабай жан чачында. Ушу анан балдарыбыз дагы телевизор көрүп, жаңылыктарды угуп турмакбыз. Ал үчүн Жалал-Абад электроишканасы 18 километр аралыктагы линия тартууга киришти. 25 миллион сомдук долбоорду аталган мекеме өз каражатынын эсебинен жүргүзүүдө. Жаз кечүү айлы 1-сентябрга карата ушу толук электрлештирилип бүтөт деп эсептеп атабыз. Буюрса ушул 1-сентябрда мектепти ушу электр энергия менен коңгуроо кагып окууну баштайбыз деп пландап бүгүн мына күнгө иштер башталды. Шарты катаал айылда жол маселеси курч бойдон калды. Айыл Базыр Корон районунда жайгашкан, бирок бир топ үйлөр Сузак районунун аймагында турат. Андыктан эми эки район жетекчилери биригип унаа келүүчү жол куруп беришсе дешет. Эми негизи туурасын айтыш керек, кышында бул жака өзү сүрүүчү техникалар дагы өйдө ылдый түшүрүп жол куруп бере албайт. Ошондуктан биз основной ушу каттоо мезгили жаздан күзгүн кар жаганга чейин кылып бергенге аракет кылабыз. Жаз кечүү айылы Базыр Корон районунун борборунан 110 чакырым алыста жайгашкан. Айылда 140 түтүн, тактап айтканда 600 адам жашайт. 100 орундуу мектеп жана ФАП бар. Аймакта кыш мезгили 6 айга созулат. 1960 жылдардан бери электр жарыгы жок. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-чи канал, Жалал-Абад облусу.
8 жаштагы Аминанын өмүрүн сактап калуу үчүн ата-энеси элден акчалай жардам суроо каргасы сал тубаса жүрөк оорусу менен төрөлгөн. Дарыгерлер анын жүрөгүндө 4 тешик бар экенин айтып, 3 айдын ичинде операция жасабаса кооптуу экенин эскертишкен. Ал операциянын баасы эң арзан дегенде $10,000 турат экен. Бирок Аминанын ата-энеси мынча акчаны табаларына көзү жетпейт, андыктан колунда бар кайрымдуу адамдардан жардам сурайт. Кипи-кипи чекенек сени бада билелик. Пегенменинге бада бадаң байын сеселек. 8 жашар Аминанын минтип жылмайып ырырдаганын дайыма көрүүгө мүмкүн эмес. Кичинекей кызга сыноо эртелеп келген. Көпчүлүк учурда жанын кейиткен оорунун азабын тартып, доктурдун ийне сайганына чыдап, кыйналып жашоого мажбур. Кечеси күнү ою катышы атапама, атама боюда деп. Апам мушапет. Апам мушапенди аягып кат. Жагып коюп кат апам мушапеп конду аягып. Анан уктайм. Уктаганда башым жүмө айланат, башына машина жолдуганда. Амина тубаса жүрөк оорусу менен төрөлгөн. Дарыгерлер жүрөгүндө 4 тешик бар экенин айтышкан. 10 жаштан өткөндөн кийин операция менен бүтөбөсө өмүрүнө коркунуч келерин эскертишкен. Быйыл илдеттин таасири көбүрөөк байкалып, эс учун билбей жыгылып калган учурлар көп болгон. Андыктан 3 айдын ичинде жүрөктөгү тешиктерди тез арада бүтөбөсө болбой турганын дарыгерлер айтышууда. Өзү дагы бөтөндөн свич төрөлгөн эле клизма менен барал столетке, өзү самостоятельный бара албайт. Сүлөө речинен дагы дефектив менен эметебиз. Кеч тилибиз да кеч чыгып атат. Анан 2 жылдан бери ушу көтөндө сөөк өсүп атат, куйруктай болуп. Аны да алыш керек экен. Бирок анын баары биздин Кыргызстанда жасалбайт экен. Анан биз сурандык ошо жакыныраак Алматыдан жасатсакпы, Казакстандан деп. Илдеттин айынан Амина 2 жылдан бери мектепке бара албай, билим алуудан четте калган. Апасы Чолпон өзү да оорукчан болуп жумуштан четтетилген. Учурда жолдошунун тапкан өп чап акчасына күн кечирип келишет. Өкмөттөн жөлөк пул алалы деп кайрылса, алар тескерисинче өзүн жемелеп, кемсинтип жолго салышканын айтат. Эми атын атабай эле коёюн, мен ошо бир чоңдордогон эшигин түртүп киргем, ошо кызым 6 айлык кезинде киргенде мен үчүн туудуң беле, балаңды өзүң туудуң беле, өзүң кара деген ушундай катуу сөздөрдү айткан. Эми мени көрсө тааныса керек алар. Ошондо сөз берген мен ушинте өзүм эч качан бирөөдөн жарынып эчтеке сурабайм, мен өзүм күчүм менен багам деп. Анан өзүм дагы омурткаман грыжа болуп, өзүм да онкологический тишимдин үстүнө бир сөөк өзүп жагыма. Азыр ошо жумуштан четтетилип калдым, мен операция менен төрөгөм кыздарымды. Учурда бул үй бүлө Беловодскийдеги Стретенко айылында дунгандардын сарайында бекер турушат. Бирок ал жер жашоого ыңгайсыз жана кышкысын суук болгондуктан Аминанын илдетин күчөтүп жиберген. Аминанын өмүрүн сактап калууга бери дегенде $10,000 каражат керектелет экен. Мындай каражатты үй бүлө мүчөлөрү тез арада табууга күчү жетпейт. Учурда алардын тапкан акчасы тамак ашынан да ашпай калат экен. Андыктан колунда бар берешен адамдардан жардам суроого аргасыз. Көмөк көрсөтөм дегендер 0558-323-111 номерине 50 сом электрондук капчыга аркылуу акча которсо болот. Ошондой эле KICB банкы аркылуу 12-85-01-00-13-39-74 банктык эсебине акча которууга мүмкүнчүлүк бар. Мээрим Ташыбекова, Урмат Мамбеталиев, 7-чи канал, Бишкек. Кыргызстанда быйылкы жалпы республикалык тестирлөөгө 41727 улан кыз катталды. Бул тууралуу 8 июнда Билим берүү жана Илим министрлиги кабарлады. Мекеменин маалыматына караганда каттоо 15 майда жыйынтыкталган. Кандайдыр бир себептер менен каттоого катыша албай калгандар 20 июнда жана 23 июнда тестирлөө борборлоруна барып, кошумча каттоодон өтсө болот. Тестирлөөнүн өзү 2 этап менен өтөт. Биринчиси 21-22 июнда, экинчиси 24-25 июнда. Бул үчүн жалпысынан республика боюнча 116 борбор уюштурулат. Коронавирустун жайылышын алдын алуу максатында ар биринде медицина кызматкерлери иштеп санитардык талаптардын аткарылышына байкоо жүргүзүшөт. Жогорку окуу жайларына каттоо 3 баскыч менен өтөт. 20-25 июлда, 27-30 июлда жана 3-7 августта. Кыргызстанда 2230 ашык мектеп бар. Коронавирус илдетине байланыштуу мектептер 16 марттан баштап карантинге жабылган. Быйыл 59000 окуучу 11 классты бүтүрдү. 9 классты бүтүрүүчүлөрдүн саны 104000 жакын болду.
Кыргыз гидромет борбору аба ырайынын байланыштуу шашылыш билдирүү таратты. Агалайык 2020 жылдын 8 июнунан 10 июнуна чейин Кыргызстандын аймагында туруксуз аба ырайы күтүлөт. Мезгил-мезгили менен жаан жаап, күн күркүрөшү, бийик тоолуу райондордо кар жаашы күтүлөт. 8-9 июндарда республиканын кээ бир аймактарында жаан-чачын катуу жаашы күтүлөт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метр, кээ бир райондордо 17-22 метрге жетиши күтүлөт. Абанын температурасы төмөндөйт. Туруксуз аба ырайы айыл чарба иштерин, автоунаа, энергетика жана коммуналдык кызматтардын ишин жана жайыттарда малды кармоону кыйындатат. 2020 жылдын 8-10 июндагы туруксуз аба ырайына жана күтүлүп жаткан нөшөрлүү жаан-чачынга байланыштуу республиканын тоолуу жана тоо этектериндеги райондорунда сел жүрүшү мүмкүн. 7-nji kanaldan kızmatkerler dayardagan maalımatlar toptomu mına uşlar boldu. Sizler kandaydır bir okuyalar, kızıktuu faktlarga, mıyzam buzularga köp bolsoñuz, biz menen bölüşüñüz. Seldik reportör sizlerden kızmatıñızdarda. Düz eferde men Şerğazı Turdukulov alıp bardım. 7-nji kanaldan alıstabaŋızdar.